Талас областындагы адам сатуунун алдын алуу жана ага каршы күрөшүү координациялык кеңештин иш отуруму бүгүн Талас шаарындагы Айдын Төр ресторанында өткөрүлдү. Адам сатуу бул адамдын аброюна, укугуна, абийирине шек келтирген кылмыш болуп эсептелинет. Адам сатуу бул дүйнөнүн ар түрдүү өлкөлөрүндө орун алган. Бул иш чара 15 майдан баштап орун алган Кыргызстандын аймагындагы жер-жерлерде өткөрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө Талас жергесинде өткөрүлүүдө. Иш чаранын негизги максаты адам сатуу жана ага каршы мыйзамдардын негизинде кыргыз мамлекеттик органдары өз алдынча иш алып барып келген. Бүгүнкү күндө тиешелүү мамлекеттик органдар жана жарандар менен биргеликте иш алып баруу эң негизги максаты дейт Бириккен Улуттар Уюмунун Баңгизат жана кылмыштуулукка каршы уюмунун өкүлү Мадина Сариева. Бул иш чара 15 майда башталган. Бүгүнкү күндө Ош, Баткен, Жалабат жана Нарын, Ысык Көл областтарында өтүлүп, бүгүн ушул Талас областында өткөзүлүп жатат. Негизинен Талас областы биринчилерден болуп адам сатуунун алдын алуу жана ага каршы күрөшүү боюнча координациялык кеңешти 2017 жылы түзүшкөн. Бул бүгүн болсо бул кеңештин жобосун, бул кеңешке кайсы тийиштүү мамлекеттик органдар кириш кереги боюнча, курамы боюнча, андан тышкары 2018 жылга карата бул координациялык кеңештин иш планы боюнча талкуулоо болуп жүрүп жатат. Негизги максаты буга чейин адам сатуунун алдын алуу жана ага каршы күрөшүү боюнча мыйзамдын негизинде 12 мамлекеттик орган өз алдынча иш алып барып келген. Азыркы күндө өкмөттүн программасына алкагында бул тиешелүү мамлекеттик органдар жана жарандык коом биргеликте ушул координациялык кеңештин алкагында биргеликте иш алып баруу бул эң негизги максат болуп эсептелет. Бул координациялык кеңеш ушул өз алдынча алып барган иштерди бириктирип жана бири бирине маалымат берүү, андан тышкары биргеликте баягы маалымат иш чараларын өткөзүү болуп эсептелет. Эч бир адам башка бир адамды кул кылууга акысы жок. Ала качуу, экстремизм, терроризм ушунун баары бүгүнкү күндөгү көйгөйлүү маселелердин бири. Адам сатуунун курмандыктары болуп кыздар, эркектер жана кичинекей балдар болушу мүмкүн. Көп учурда адам сатуунун, ала качуунун курмандыгы болуп кыздар кездешет. Дагы бир көйгөйлүү маселе ала качуу. Ала качуу бул шариятыбызга да, салтыбызга да жат көрүнүш. Бирок тилекке каршы бул көрүнүш болуп жатат. Ала качуу бул аял затынын укугун тепселөө. Нике кыйылып жаткан учурда кыз ал жерди тааныбаса, баланы тааныбаса макул эмесмин деп укугун сактап кала алат, дейт Талас облустук казыяттын орун басары Сыдыков Касым. Адам сатуу боюнча албетте бул Аллах Таала адам баласын азат кылып, ар бирисин эркин азат кылып жараткандан кийин эч бир адам экинчи бир адамды кул кылууга акысы жок. Аллах Тааланын алдында баардык адам баласы бирдей. Ошондуктан бул азыркы күндө бирок тилекке каршы ушундай көйгөйлөр болуп атат. Мунун да себеби айрыкча өзгөчө. Ошол жарандарыбыздын башка мамлекеттерге иштөө максатында барып, бирок ошол жерде кул болуп калып аткандыгы өкүнүчтүү. Ошондуктан бул жаатта биз мына ошол жаштарга казыят тарабынан кайрылып кетебиз. Албетте айрыкча кыз балдар жалгыз чыкпаса ошол башка өлкөлөргө, анткени бул өтө кооптуу. Ал жерге баргандан кийин же жакыны же күйөөсү же бир кепилдигин алган инсандар болбогондон кийин кулдукка кабыл калуу коркунучу бар. Экинчиден мына азыркы учурда дагы бир көйгөйлөрдүн бири бул ала качуу проблемасы. Ала качуу дагы албетте бул шариятыбызга дагы салтыбызга да жат көрүнүш. Бирок тилекке каршы бул көрүнүштөр болуп атат. Эми шарият жагынан алып караганда бул ала качуу деген нерсе бул кыздын аял затынын укугун тебелөө болуп эсептелет. Ошондуктан учурдан пайдаланып айтып кетким келет. Бул жаатта казыят тарабынан имамдардын арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат элдин арасында. Адамдарды сатуу миллиарддаган киреш алып келчү ааламдык деңгээлдеги ишмердүүлүккө айланып, ага ар бир өлкө дуушар болууда. Нурлан Сорбеков, Ринат Иманкулов, репортер, Талас шаары.